Ассаламу алейкум урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар. Мен бул видеодо үйдүн септигине канча акча кеткенин эсептеп бермекчимин. Адатта септик үчүн чуңкур казуу керек. Ал эми усталар чуңкурдун 1 метрин, топурактуу катмарын 1800 сомдон, ал эми шагыл катмарын 2000 сомдон казат экен. Бул септик 5 метр, 3 метри топурак, 2 метри шагыл болуп чыкты. Ошентип күн сууктугуна байланыштуу метрин тегиз эле 2000 сомдон эсептедик. Узун турасы 120 сантиметр. Ошондо казууга жалпы 5 метрге 2000 сомдон 10 000 сом акча каражаты кетти. Ал эми ичине цемент куйган жокпуз. Колодец же болбосо бетон шакектерди орноттук. Бир даанасы жеткирүү жана орнотуусу менен 2100 сом. Бул жерде өзүнүн баасы 1600 сом, ал эми орнотуу менен жеткирүү 500 сом, ошентип 2100 сом болот. 6 бетон шакектер жана 1 капкагын кошкондо жалпы 7 даана болду. Капкактын баасы да ошондой эле 2100 сом экен. Ошентип буларды орнотууга 14700 сом акча кетти. Ичине түшүп иштеген балага эсепке туура болсун деп 300 сом кошуп бердим. Жалпысынан 15 000 сом бетон шакектерге, ал эми 10 000 сом аңды казган усталарга болуп, баарын кошкондо 25 000 сом акча жумшалды. Мына урматтуу көрүүчүлөр, септикке канча каражат жумшаларын билип алдыңыздар. Видеого класс басып, ой пикирлерди комментарийге жазып, ал эми башка дос тааныштар менен видеонун шилтемесин бөлүшүп койсоңуздар болот.